Бул видеодо жакынкы аралыкта Акбура дарыясынын жээги кандай өзгөрөт экенин билсек болот. Асфальтталган жаңы авто жана вело жолдору, сейилдөөчү бактар, ал эми Акбуранын жээги көрктөндүрүлүп, оштун дагы бир кооз жерине айланган көрүнүш. Бирок мындай максатка жетүү үчүн бул жердеги коммерциялык объектилер жана жекеменчик турак жайлардын келечеги кандай болот? Жер ээлерине кабар берилдиби? Түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, элдин, мэриянын иш мерчемдеринен кабары барбы? Мисалы, мына Акбуранын жээгинен 50 метр мындайга чейинки стройка, курулуш болсо баары да бузулат деп айтып да? Аштан деп жатышат болот. Силерге кагаз келбеди мисалы? Жок, кагаз келмеди, таш келип атмады ба? Кетти, мачып кеттим, ооо, анта болду. Эмне деп айтты? Ашерлер бузулады, анака болот дедим, мынака мынасы болот деп жатыр. Силер эмне деп атасыңар эми? Бузайын деп атасыңарбы? Эл бузду, жамыртар эми. Эл бузубуз бузу. Сатып алгансыңарбы мындай? Сатып алганбыз. Мына Акбуранын мына жээгине карапчы, азыр мындай жол келип эле ушул жерге токтоп калыптыр да? Силерди тосуп алды деген сөз болот, э? Жок, жок, тосулма дегенбиз, макама дегенбиз. Бурун кыйганбыз да буларды энди. Бияктагы жол баякта анан. Бияктагы жол жок. Бардыгы болуп 114 объект. Мунун ичинде турак үйлөр, короолор, соода жана эс алуу жайлар кирген. Азырынча бул объектилердин ээлерине компенсация боюнча сөз айтыла элек. 50 метрге чейинки мындай стройкаларды, үйлөрдү бузабыз деген сөз болбоду, бишкемиште кетебеди. Башты бурачтака вахима кылып, ушундай сөз болууда. Ушундай болуяпты деп. Кийин сүрүштүк мына кылууда, 8 метрге болот деген ишти. 8 метр болот. Акбура дарыясынын жээгиндеги курулуш ушул жерден башталып, бул жагы Наваи көчөсүндөгү эстакадалык көпүрөгө чейин уланат. Дарыянын ичи тазаланып, эки жээги таш менен тосмолонот. Курулуштун баасы 100 миллион сом деп баалануда. Учурда анын долбоору иштелип жатат. Көрдүң мына мына чекеден алып кетип мына. Акбура дарыясын эс алуу жайына айландыруу 3 этап менен ишке ашат. Биринчи этап Наваи көчөсүндөгү көпүрөдөн Абдыкадыров көчөсүнө чейин, экинчи этабы Нурматов көчөсүндөгү көпүрөгө чейин. Андан ары Курманжан датка аймактык кеңешинде жаңы курулган көпүрөгө чейин бөлүнгөн. Бул долбоорду ишке ашыруу үчүн мэриянын алдында жумушчу топ түзүлгөн. Толук тапы бунун немелери курулушка керектүү уруксат иш кагаздары бүгүнкү күндө алынды. Аталган аймактын узундугу 5,5 километр, бир жээги болсо экинчи жээги 5,5 километр, общий протяженность там 11 километрге ылайык болуп атат. Аталган аймактын полностью геологический изысканияларын алып, топоз чимелер бүткөрүлүп, опорный пландары жасалды. Мына биринчи экинчи этапта мына буга чейин айтып кеттим, ал жерде мыйзамсыз курулуштар жок десем да болот, там эки чети бош. Ал жерде биринчи экинчи этапта бул санитардык тазалоо жээктерин бекемдөө, ошондой эле ал жерде дагы бир жашыл зоналары бар. Ал зоналарды жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштери аткарылат. Азыр Акбуранын жээгин көрктөндүрүү боюнча эскиздик документтерин даярдоо үчүн тендер өтүп, андан Ак Башат фирмасы долбоорун даярдап жатат. Жакынкы күндөрү Акбуранын жээгин куруу боюнча тендер жарыяланат. Ага ылайык Акбуранын эки тарабы 8 метрге кеңейип, жөө адамдар үчүн жол, вело жол жана жашылдандыруу курулмакчы. Курулуштун где то 8 метр аралыкта эки четинде жол, жашыл зона и вело жолду алып кетүү үчүн бүгүнкү күндө технический задание берилди проектировщиктерден. И Талайбек Насырбекович дагы ушу снос бузуп алуу иштерин азыраак кылганга тапшырма берди. Ошол негизинде алып барып атабыз. Өтө эле көп алсак долбоорубуздун баасы өтө аябай кымбаттап кетет. Мына четтерди көрүп атасызбы? Шаардык экотех инспекциясы Акбура дарыясынан 50 метр аралыкта жайгашкан 391 объектини аныктады. Ал эми 8 метр аралыкта долбоорго туура келген 114 объектини жакынкы айларда бузуу керек. Аларга экотех инспекция жана архитектура кызматы тарабынан эскертмелер берилип жатат. Эскертүүлөр баары берилген азыр. Мына архитектура тарабынан башкалар азыр эми архитектура тарабынан бүт бардыгына неме эскертүүлөр берилген. Эми азыр биз ошолорго мыйзам жолунда биз экотех инспекция тарабынан азыр акт түзүп ченеп жерлерин.
анан предписанияларды бере баштадык да. Ошо ар биринде өздөрү менен макулдашып туруп анан мөөнөттөрүн коюп беребиз. Бир айга чейин коюлат да мөөнөтү. Анан кээ бирлери мисалы үчүн өздөрү эле алып атышат азыр. Баягы мыйзамсыз ээлеген жерлердин көпчүлүгү келип өздөрү эле мындай алып бошотуп атышат да. Анан ошол кээ бирлерине баягы өзүм бузуп чыгып кетем десе ошого карата бир мөөнөттөрүн беребиз да. Мэриядан билдиргендей, долбоорго кирген 114 объекттен калганы менен мыйзам боюнча соттошуу болот. Ал эми 114 объекти менен жакынкы айларда бузуу сүрдүрүү иштери болот. Арген Нуров, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.